Я мына бүтүп калыптыбы? Я мына глюкозасын ауыстыра салыңдар. А? 4 аспирин, 3 мукалтин? А, биздин палатанын атынан эле жигиттер. Нормально бары. Давай. Жарай, жакшы. Калайсыңдар, аурулар? Сен не истейсиң? Балдак менен сен аягың ормайдыбы? Ой, жана 4-чү палатада бир аурулар менен ойногом, карта ойногом на раздевание. Жеңилип калыптын осы. До конца. Жаңалык эстиңдер ме? Кандай? Газет окумайсыңдар ма сендер вообще? Мына ушу чиновниктерчи биздин депутаттар. Энди иномарка менен жүрмөйт да, азыр тыйым салыныпты. Эмне жигули менен жүрөм сонда? Жигули болгондо былай го, бурунку иномарка бар го, сонун знагын алып келет да, сонун жигулидин знагын кое салат го. Бурункудай го сонун баягы. Айтпакчы, пенсияны көтөрөйүн деп жатыр го, билесиңдер ма? Пенсияны? Оган сага эмне катысы бар? Кандай эмне катысы бар? Энди әжемнен көбүрөөк акча алам го. Көбүрөөк акча алам. Тагы бир жаңалык эстидим мен. Не болду? Мына биздин чиновниктер бар го. Ага. Коомдук жерде темеки чегүүгө тыйым салып жатыр да. Сол түшүнбөйм осы чиновниктерди. Неге осы темеки чегетиндер менен күрөшөт? Кылмышкерлер менен күрөшпөй ма? Эсиңде болор, өздөрү менен өздөрү күрөшө ма, эсиң ба не? Эсиңде ме, аэропорт салынып жатыр экен го, оказывается. Аэропорт? Жаңы аэропорт па? Жаңы аэропорт салынып жатып экен. Ул не үчүн дейм да? Аэропорт салып соң шууга сала салмайбы? Шууда аэропорт сакта шуп атыр адамдар. Бир жагынанчы сол дурус сыякты. Жана аэропорт салып, не кылып, акчанын баарын жыйнап, не истейт да, мен түшүнбөйм сонун жүрбү. Не истегенде калай эми бул сурак? Не истегенде бүтөт го энди. Эгер сен пенсияга чыкканда билип турат да, качан пенсияны алатынын, качан келетинин. Олар деген абдан сараң адамдар сыякты го, кайда пенсияны күтпөйт жатып ошондой. Иә, сараң адамдар. Эмне иштеп атасың? А? Не иштеп атасың? Кеше мен жерде бир темеки калдырып келдим, сонун издеп а, мынекен го. Али өшүп кетти бирген. Калдырасы? Баганагы сарандыкка айтам да. Ага. Сондай сарандыктан менин досум өлүп кетти го. Калайсында өлүп кетти? Анын өзүндөгү аппендицити бар го. Ага. Сонун көрсөткүсү келмей, эчкимге бергиси келмей, сол өлүп кетти го сөйтип. Какой аппендицит үчүн ба сонда? Какой аппендицит үчүн? Анан аппендицитин ичинде мынандай бриллиант жатыр экен. Кечириңиздер. 234-чү палата осума? Иә, осу. Иә, осу. Так. Мынау 4-чү кровать па? Иә, 4-чү кровать мынау. Мынау менин ордум го. Сиздики ма не? Иә. Ой, кечириңиз, мен жаман адетим бар еді, біреудің орнына жатып алатын. Так. Менің орным ба сонда? Анау менікі анау. Так, 1-2-4. 1-2-4. Үш қайда сонда? Мына жакта экен го менин үшүм. Ушу жакта экен го менин үшүм. Унутуп кете беремин. Я, жок, баарыбызда нормальный кровать. Сенде неге мынандай? Эконом класс го мен. Тамаксыз ба сонда? Тамаксыз, кроватьсыз, дарысыз. Эмне кылып жүрмүн мына жакта? Просто жатырмын. Эстиңдер ме жакында тагы да заң кабылданыптыр чиновниктерге байланыштычы. Кандай? Энди тек гана Казакстанда демалуу керек экен азыр чиновниктерчи. Кошо. Тек гана Казакстанда демалуу керек экен. Сонда калай? Көз алдарына элестетип көрдүңөрчү, биздин Казакстандын чиновниктерчи капча кайда жүрөт да? Маган двойной кымыз муз мен, жигиттер. Олай эмес. Олар Казакстандын ичинде демалат дегени ул былай. Алло, бәке, каякта демалып атасың? Калай каякта? Казакстан Республикасы, Батыс Казакстан облусу, Анталия аулу. Сол чиновниктер бар го, карын өсүрөөдөн башка түк билмейт го чыны керек. Сөз нашын экен. Бирок шын бул да. Бирок эмне үчүн карын өсүрөт сонда? Түшүнбөймүнчү ошо айтсамчы. Билбейм эмне үчүн. Менин оюмча тек гана булар ана коомдук көлүктөчү мен эки кабат этим орун бериңизчи деп сурап үчүн гана өсүрөт жакпыз. Анда сонда жылына бир эле. Коомдук көлүктө жүрмөйт да го алар. Алардын машинелериши озун анан лимузиндер го, почти коомдук көлүк гана дейтин. Баке, кажың, мынау менин ордум го.
Тұрып тұрады үші кейбіреулер. Енді, ломен келай ма? Мен қазір жолдан түсіп қалам, мен МВД-дам. Абайдың бойын тастап бетін деп бі? Ана, Вадиль айғылап тұрады. Заря әне шық, дайындалып тұрымдар, шығады. Деген шыңды, сіздер гостиницада емес, больницада жатырсыздар ғой? Больницада мынау не? Жатыңыздар болды, ұйықтаймыз. Кешіріңіз, қарында сізге бір сұрақ қойсам бола ма? Біз мына жерде политикада тұрып, әңгімеге де тұрдық па? Егер осы басшыларшы, жоғарыдағы отырған басшылар, коррупциямен айналыспаса не істеуші едіңіз сіз? Онда сіздерге нормальный укол салушы едім, құрсу емес. Тағы бір сұрақ қойсам бола ма? Сізге негізі қандай шенеуліктер ұнайды? Маған шыншыл. В общем, ешкім ұнамайды дейсіз ғой. Эх, егер мен полиция қызметкері болсам, сізді тым сұлусыз деп тұтқындаушы едім бар. Қойыңызша, братан. Болмай ма, полиция қызметкер. Так, болды, мен светті өшіремін, терезе басалды, ұйықтаңыздар. Айтпақшы, құрметті депутаттар, сіздер қашан шығасыз ба ауруханадан? Айналайын, сіздер жатады деп, бүкіл пациенттер шыға жерді қой? Болды, болды, шығамыз. Ешкім айтпаңыз, депутат екеніміз де.